Ош шаарынын Борбордук базарында кокусунан өрт чыкса, ага куткаруучулар өз учурунда жете алабы? Муну бүгүн шаардык өрткө каршы күрөшүү башкармалыгы иш жүзүндө текшерип, машыгуу өткөрдү. Машыгуунун жүрүшү Альбина Жолоеванын материалында. Машыгуунун сценарий боюнча Борбордук базардын соода түйүндөрүнүн биринде өрт чыккан. Сатуучулар коопсуз жерге барып, дароо куткаруу кызматына чалышат. 221 угатан. Шаарыбыздагы турак үйлөрдө жана соода түйүндөрүндө түрдүү себептер менен өрт кырсыгы көп катталгандыгына байланыштуу тилсиз жоонун алдын алуу жана сактануу максатында Ош шаардык өрткө каршы мамлекеттик кызматы кезектеги машыгуусун өткөрдү. Ош шаарынын Борбордук базарында негизги өрт өчүрүүчү машиналар үчүн 4 атайын унаа жолу болгон. Бирок учурда алардын ордуна соода түйүндөрү курулуп, 2 гана жол калган. Анысы аз келгенсип, бул жолдордун тардыгы тапшырманы өз убагында аткарууга кедергисин тийгизди. Сатуучулар өздөрүнө ылайыктап күндү тосуп, базардын ичиндеги жолду бир гана сатып алуучулар үчүн ылайыктап алышканы бүгүнкү машыгуунун жыйынтыгы көрсөттү. Эми биз албетте сунуштарды беребиз. Ушул базардын ортолору баягы прокатор деп коет, өтүшү жайлар, булар нормага ылайык, талапка ылайык аралык туруш керек. Эми муну сөзсүз мэрия тараптан аяк бияктарга биз сунуш беребиз, кат жазабыз дегендей. Эгерде кокус өзүңдү көрүндө ушундай кокус болуп келсе кандай абалга туш келет? Машыгуунун эрежеси боюнча өчүрүүчү эки бөлүмдүн бири Карасуу көчөсү, экинчиси Шейиттөөдөн тилсиз жоо катталган жайга баруусу керек эле. Бирок бир гана унаа алдагы базардын ичиндеги тыгынга байланыштуу кечигүү менен жетти. Эгерде өрт өчүрүүчү унаадагы суу түгөнүп кала турган болсо, автоматтык түрдө кошумча суу түтүкчөлөрүнөн алууга туура келет. Бул базарда Ак Буранын боюнда атайын суу түтүкчөлөрү орнотулган. Бирок учурда алардын да үстүнө соода түйүндөрү курулуп калган. Бул жердеги сатуучуларды өрт чыккан мезгилде эмне кыласыз деген суроо менен сөзгө тарттык. Биринчи ошо пожарныйды чакырабыз, мыналарды алыш керек. Ошону мен да билбейт экен. Суу чачып өчүрөбүз да. Бул жерде эми суу чачып өчүргөнгө болбойт да ошон үчүн. Алып чыгабыз да мыналарды алып чыгып. Кудай сактасын эми. 15 жылдан бери отурам. Эгер мынау аркага жылгыла десе мен өзүм эмес там жарым метр өзүм жылдырган мына аркага. Мына базарлардагы жана ири соода борборлорунда өрт коопсуздук эрежелери кандай сакталыш керек? Ушул тууралуу биздин жарандарыбызга жана ошондой эле сатуучуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жүрөбүз. Мынабул атайын биздин башкармалыктан жазылган сиздер сактай турган өрт коопсуздук эрежелери жазылган сунуш баракча. Бүгүнкү жүргүзүлгөн машыгуунун негизинде мыйзамсыз түрдө соода түйүндөрүн куруп алган сатуучуларга сөзсүз түрдө чара колдонулары айтылды. Өрт коопсуздугун алдын алуу жана базардын ичин кеңейтүү, жүргүнчүлөргө эме шарттар жаратып берүү боюнча директордун буйругу чыккан. Жакынкы күндөрү бүгүнкү өткөрүлгөн өрт коопсуздугун алдын алуу боюнча иш чаранын негизинде жыйынтыгын чыгарабыз жана чатырчаларын жабып алган базардын үстүн ошолордун кеңейтебиз, базарлар кеңейтип өрт коопсуздугу тоскоол болгон соода орундарын алып таштап муниципалдык башкармалыгы менен бирдикте өрт коопсуздугу тоскоол болгон контейнерди алып соода орунду алып тазалоо иштерин жүргүзөбүз. 2013 жылы Ош шаарында 200 ашуун өрт кырсыгы катталып 8 адамдын өмүрү кыйылган, анын ичинде жаш балдар да бар. 2014 жылдын мына 5 айлык жыйынтыгы боюнча 67 өрт кырсыгы катталды. Келтирилген чыгым 6 миллион сомдон ашты. Анын ичинде бир адам өрт кырсыгынан каза болду. Жабыркагандар анын арасында жаш балдар жок. Былтыркы жылдын 5 айына салыштырмалуу быйылкы жылы Ош шаарында өрттүн саны Кудай кааласа азайды. Биздин ушул үгүт насаат иштерин жүргүзгөнүбүзгө байланыштуу өрттүн саны азайды жана чыгымдар азайды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан үгүт насаат иштери жылдын 4 мезгилине карата өткөрүлүп турат. Адистер өрттүн чыгып жаткан негизги себептери элдин өрт кырсыгына кайдыгер мамиле жасагандыгы менен түшүндүрүшөт. Альбина Жолоева, Айбек Беделбеков, Ынтымак.